Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, жакшысыздарбы? Мен ушул Каракол шаарынын тургундарына, өзгөчө жаштарына ушул кайрылат элем. Ушу биз Жолголот айылынын тургундарынын атынан. Могу биз Каракол шаарынын үстүндө панорама деп коет. Ушул жерге келип, көңүл ачып, кечкисин келип эс алышкан жаштар, ушулордун көңүлүнө эле да. Келип көңүл ачып эс алгандарыңар жакшы, абдан сонун. Бирок дагы бир жагы бар, урматтуу бир туугандар. Момундай өзүңөрдүн артыңардан эмне гана таштабайсыңар, айланайындар. Арагыңарды ичесиңер, пиваңарды ичесиңер, кылбаганды кыласыңар. Анан ушуну ала барып, пакетке салып коюп, ошо мусорго таштап койсоңор, таштанды таштоочу жайларга абдан сонун тазалык болот эле. Бул тазалык ыймандын бир бөлүгү. Ыйман болсо, ошо келип ушул жерге келип өзүңөрдүн отуруп эс алганыңар, эртеңки күнү ушул жерге эле бала чакаңар келет. Ушул жерден биздин мал тамак аш, ушу чөп чар жейт. Ушу жаман зыяндуу нерселерди жеп алып, ушул эртеңки күнү ошол эле кайра ошонун эти Каракол базарына барат. Ушуну өзүңөр эле кайра сатып жейсиңер, урматтуу бир туугандар. Ушул кайрылганыбыздын себеби Жолголот айылынын атынан. Ушул тазалыкты сактап берсеңиздер, келип эс алганыңыздарга деле каршы эмеспиз. Бирок момундай бир жаман жуман нерселерди таштооңорго өтө өтө капабыз. Өтө начар акыбалда. Мына ушу акыры ушу Кыргызстан биздин жерибиз го, жеке эле Жолголоттук эмес, Кыргызстан. Ушул жерге барып балдарыңар, неберелериңер келет. Ушул жерлерди кантип өткөрүп бересиңер, айланайын? Карагылачы, тигинден бери тазалап келатабыз. Мына биягы бияка чейин экен. Ошол жаман көрбөңүздөр, ушу тазалыкты сактап берсеңиздер. Тазалык алып келип ичип жеген эле нерсеңерди кайра алып кетсеңер, ошол тазалык.